Жаңы платформа менен тааныштырып кетейин. Email, пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге алты цифралуу пароль, бул жерге тийбейсиздер. Телеграм username, анда регистрация болосуздар. Мына, достор, кирип алдыңыздар. Кирип алгандан кийин мына менде баардык виптер жабык, баардык виптер жабык. VIP 1 75 доллар экен, биздин балансыбызда 100 доллар бар экен, 100 доллар бар, 100 доллар бонус берди. Ошондо баланс 110 доллар. VIP 1ди 110 долларга алат экенбиз, азыр 100 доллар баланста бар. Бул жерди басып, азыр акча салып алалы, отправить этип. Достор, биздин балансыбыз 110 болду, акча салып алдык. VIP ачылды, мынакей, VIP 1 ачылды. Эми задание аткарабыз, 0,25тен төлөйт экен. Бир, эки. Задание аткарып атам, достор. Мынакей, заданияны аткарып бүттүм, 10 задание аткардым, 0,25тен төлөп атты. Эми Виздрав деген жерге кирип, акчаны чыгарабыз. Ага чейин бул жерди басып, адрес киргизип алабыз. Адрести ушул жерден алабыз, достор. USDT TRC20нын адресин алып атам. Бул жерге адрес койдум, бул жерге алты цифрадан турган паролду коем. Паролду коюп алдым. Эми бул жерге 2,5 деп жазабыз. Бул жерге азыркы паролду коебуз. Коюп алгандан кийин бул стрелканы басып, адрести чыгарабыз, кайсы адреске отурабыз. Бул жерге алты цифралуу паролду коебуз, анан бул жерди басабыз. Акчаны чыгарууга койдук, достор. Азыр бул жерге кирип, акча чыгарганыбызды көрсөк болот. Мынакей, 2,5 доллар чыгардык, бизге азыр түшө элек. Мына, достор, бул жердеги жазуусу да өзгөрүп калды. Биздин Trust Wallet кошелегибизга акча түшүп келди. 263 доллар бар болчу, 266 болду. 2,5 доллар балансыбызга түшүп келди. 2,5 доллар 219 сом болот экен. Ушундай экен, достор. Эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. Випте өзүңүздөр көргөндөй, VIP 1ди 100 доллар бонус берди, 10 доллар салып VIP 1 сатып алдым. Буга 70 доллар салып VIP 2 сатып алып, күнүнө 15 доллар 60 цент иштесеңиздер болот экен. 200 доллар салып, күнүнө 45 доллар иштесеңиздер болот экен. 500 доллар салып, күнүнө 114 доллар иштесеңиздер болот экен. 1100 доллар салып, күнүнө 252 доллар иштесеңиздер болот экен. 2300 доллар салып, күнүнө 528 доллар иштесеңиздер болот экен. Калган виптер дагы ушундай. 100 доллар бонусун алып салып, калганын салып иштесеңиздер болот. Риск бар, достор, риск кылам дегендер иштеңиздер. Андан тышкары кошумча бул жактан пайда тапсаңыздар болот. Бул жерден реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. 3 ровен менен төлөп берет экен. Биринчи ровенден 8, экинчи ровенден 3, үчүнчү ровенден 2% акча түшүп турат. Жалпысынан сайт ушундай. Мен 100 доллар бонус берди, ага үстүнө 10 доллар кошуп VIP 1 сатып алдым. Анан 2,5 доллар чыгарып алдым. Анын баардыгын видеодо көрсөттүм. Риск бар, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай кредит, эч кандай бирөөдөн акча алып, акча салыштын кереги жок. Акчаңыздар, ашыкча акчаңыздар бар болсо гана риск кылсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик.